Пайгамбарыбыз салам бүткүл өмүрүнү үммәти үчүн өткөрдү. Пайгамбар саламдын бир курсан болуп, биздей бир жыргап жашаган күнү болбоду. Эмне үчүн? Үммөтүм дейт эди. Түндө, күндө үммөтүм. Пайгамбар салам үммөтү үчүн ыйлай берип, ыйлай берип, көздөрү ишип кеткен. Пайгамбар салам үммөтү үчүн намаз окуп, 6 ай түнү күн намаз окуп, буттары ишип кеткен. Үммөтү үчүн, үммөттөрүмдүн бир калып кеткен, каза болгон намаздарын ордуга Аллахым кабыл кылабы деген. 6 ай намаз окуду, аяктары бул ишип кетти дейт. Пайгамбар салам үммәтини ушунча жакшы көрөт эле. Үммәтини ата энесинен да, өзүнүн уулунан да жакшы көрөт эле. Ибрахим деген уулдары 7 жашарында Пайгамбар саламдын көз назарлары түшүп, баласыга менин Ибрахим деген балам деген сүйүнүч пайда болгондо, Алла Таала эки сүйүү бир жүрөккө сыкпайт, же үммөтүм десин, же балам десин дегенде, Жабраил алейхисалам келип кабар бергенде ыраазы болду. Мен үммөтүм дейм деди. Мына, баласын да үммөтүнөн жакшы көргөн. Бул Пайгамбар салам ушунчалык улук пайгамбар болгон. Мына, бүгүн сиздерге менен айтабыз. Дуруди беададхо дединге Алланын дурус саламдары бул динди баштаган, ходи динге баштаган Расулу рахматан лил аламин пайгамбарыбызга болсун. Пайгамбарыбызга салаватты көп айтайлык. Канча салаватты көп айтсаң, ошончолук бул кыямат күнүндө пайгамбарыбызга жакын болосуң. Жашоо үммөт үчүн ширин болгон жок. Бүткүл жашоо үммөт үчүн ачуу болгон. Ачуу дегени түнү күн ошонун кам курбатында. Үммөтүм кандай болот экен акырет күндө? Үммөтүм башка пайгамбарлардын үммөтүнүн алдында мен бул үммөтүм үчүн кандай жооп берем деген ой пикир пайгамбарда көп болгон. Бул жерде Мухтар Курайш деди. Албетте, Мухтар Курайш дегени бул Аллах Субханала Таала адам баласынын тукумдан болгон Пайгамбар салламды Адам алейхисаламдан кийин Ибраим алейхисалам, Ибраим алейхисаламдан кийин Исмаил алейхисаламга өткөрдү пайгамбардын нуруну. Ошол нур келип Каннонага жетти. Каннонадан Курайш, Курайштан Бани Хошим, Бани Хошимдан ичинен пайгамбарыбыздын атасы Абдуллага, Абдулладан кийин пайгамбарыбыз өттү. Ошон үчүн бул Мухтарул Курайш дегени Курайш элинен тандап алынган пайгамбарыбызды Алла ыктыяр кылынган улуу пайгамбар. Бул пайгамбарыбыздай эч улук зат жаралган эмес бул ааламда. Бүткүл ааламдын улугу болгон, бүткүл пайгамбар улугу болгон зат таза Пайгамбар саллам. Буга далил ушул тожил авлок деп. Пайгамбар саллам өзү айтат: күндөрдөн бир күн Жабрил алейхисалам менин хузурума келип, ушул сөздү айтты дейт: Эй Алланын хабиби, эгерде Алла Таала сени жаратпаганда, сенин бул дүйнөгө жасадың, сенин бул жаралышың болбогондо, Алла Таала бул асман жерди, дозок, бейишти жаратпайт деди. Баардыгы сенин урматың үчүн, сенин кадырың үчүн жаралды бул нерсе деди. Ошон үчүн Пайгамбар салам бүткүл махлукиятта халк болгон нерсенин ичинде эң улуусу пайгамбарыбыз. Пайгамбар салам бул пайгамбарлардын эң улуусу пайгамбар болгон. Анын кызматында Рухил Амин Хазрати Жабрил алейхисалам 23 жыл пайгамбардын кызматында болду. 23 жыл Пайгамбар салламга Куран түшүрдү, кабарларды келтирип турду. 23 жылда Куран түшүп бүттү. Ошого чейин күнүмдүк ар күндө, ар убактыда, өз убактында Алла Таала өзүнүн кайсы убакта каалаган учурда ушул Жабраил аркылуу пайгамбарыбызга Куранды түшүрүп турду. Туугандар, Пайгамбар салламдын атын Алла Таала өзү Куранда Мухаммад деп айтты. Анын макамыга эч бир адам, анын чеги жок пайгамбарыбыздын макам даражасыга. Муну айтуу менен биз түгөтө албайбыз. Ушунчалык пайгамбарыбыздын маком даражасы улуу. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды мына бир улуктугу: пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам башка нерсе болсо, көлөкөсү жок эди. Бул жерде бир неме, нур да көлөкө болбойт, айдын көлөкөсү болбойт, күндүн көлөкөсү болбойт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү нур эле. Ошон үчүн эч көлөкөсү жерге түшкөн эмес. Бирден бир риwаятта пайгамбарыбыздын нур болгон үчүн нурдан көлөкө көрүнбөйт. Көлөкөсү болсо да, нурда көрүнбөйт. Ушундай бир улук пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын үмматыбыз, туугандар. Жерге көлөкөсүн жеткирбей, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын аягыны аршы аалого, анан жогоруга жеткирди. Аршы аалодон жогору жеткирди. Бир көзүңдү жумуп ачкынча убактында пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды жети асманды сайыр кылды, жети асманды көрсөттү, бүткүл периштелерди көрсөттү, дозок, бейишти көрдү. Анан ары аршы аалого чейин чыкты. Башка пайгамбарларга Жабраил аркылуу вахий түшкөн болсо, Хазрати Муса алейхисалам Алланы көрбөй туруп калам сүйлөгөн болсо, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өз хузуруга чакыртып сүйлөдү. Ошол аршка чыкканда да пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Эй хабибим, мага эмне алып келдиң, эмне сооҕат алып келдиң?» — дегенде, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды кара: «Эки сооҕат алып келдим, — деди. — Бири үмматимдин күнөөсү, — деди, — бири үмматимдин кылган, окуган намаздарынын кемчилиги», — деди. Аллах субхана таала: «Үмматтарыңдын күнөөсүн кечирдим, — деди, — кемчилик менен окуган намаздарыны кабыл кылдым», — деди. «Мен өзүм бүтүнмүн, — деди, — мен сыныкты жакшы көрөм», — деди. «Ар бир нерсе кемчиликтүү болсо, ошону мен жакшы көрөм», — деди. «Кабыл кылдым муну да», — деди. Мына аршы аалого чыкканда пайгамбар саллаллаху алейхи «Үммөтүм» деди. Бүткүл пайгамбардын жашообу үммөт, үммөт деп. Бир жерде бир риваятта келет: пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам күндөрдөн бир күн башыны курманын жалбырагыга салынган жастык балышта жатканда, жарым кеченде Жабраил алейхисалам келди. «Эй Жабраил, барып менин хабибиме айтып кой, ушунчалык рахаттанабы?» — деп. Асты камыштан болгон бир болсо, башында курман жалбыраган салган жастыкта ушунчайым рахаттанабы, үммөттөрүн ойлобойбу деди. Бул кабарды Жабраил алейхисалам келип кабар бергенде, пайгамбар алейхисалам көздөрүнөн жаш чыгып, даратын алып, үйдөн чыгып кетти. Барып бир талаага барып, бир талаада үңкүрдө Алла таалага дуа кылып ыйлады. Эртеси түштө сахабалар: «Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жок». Аяка издешти, бияка издешти. Арадан 3 күн өттү. Бир талаага барышты. Талаага барып туруп, бир койчуну көрдүлөр. Койчунан сурадылар: «Эй чабан, Алланын хабиби пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 3 күндөн бери жок, көрбөдүңбү?» — деди. Дегенде чабан эмне деди? «Мен көргөн жокмун, бирок 3 күн болду, менин койлорум, төөлөрүм от жештен калды. Ана шу үңкүрдөн бир үн чыгат, ошол үңкүрдүн төгөрөгүнө барып, чөп жеген, суу ичкенден калды. Билбейм ким экенин ал жерде», — деди. Сахабалар чуркап барса, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам башын саждага койгон, колдору көз жашыга батып кеткен саждада. Келип сахабалар: «Мен мага ушундай кабар келди», — дегенде, сахабалардын баардыгы, төрт чарияр, Абу Бакр Сыдык, Хазрат Умар разиаллаху анху: «Эй Алланын элчиси, башыңызды көтөрүң, бүткүл дүйнөдө кылган хайыр сахабатымды сиздин үммөтүңө бердим», — деп Абу Бакр разиаллаху анху айтат. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам саждадан туруп: «Эй Абу Бакр, өзүңдүн кылган жакшылыгың өзүңдү куткарса, мен ыраазымын», — дейт. Хазрат Умар разиаллаху анху, төрт чарияр келип мындай дейт, баш көтөрбөйт. Акырында кабар Фатима жетти. Пайгамбар Кудай ушинтип мүңкүрдө үммөтү үчүн ыйлап дуа кылып атат деп. Ушунда Фатима энебиз өзүнүн бөлмөсүнө кирип, даратын алып, башын саждага коюп: «Раббим, — деди, — эгер менин дубамды кабыл кылып, пайгамбарымдын үммөттөрүнүн күнөөсүн кечпесең, бул сенин канизагың кыяматка чейин ушу саждада жан берет», — деди. Алла субхана таала Хазрет Жабраилге айтты. Бай айтсын деди пайгамбарыбызга, башын көтөрсүн, үммөттөрүнүн күнөөсүн кечтим деп. Мана перзенттери да үммөт үчүн, өзү да үммөт үчүн канчалык мээримдүү болгон. Бүгүнкү күндө биз үммөтпүз, пайгамбарды сүйөбүз дейбиз. Пайгамбарыбыздын туулган айы өттү, биз ойлоп да койгон жокпуз, ойлоп да койгон жокпуз. Бирок бир майрам боло турган болсо, бир баласынын туулган күнү болчу болсо, бир ай мурда даярдык көрөт. Биз пайгамбардын туулган күнү эмес, туулган айын сыйлап атабыз. Албетте, шариатта күн санап ибадат кылбайт, бирок ошого ай санап болот. Мына Курбан айт, Ораза айтта жылда башка күндөрдө келип атпайбы. Урматтуу пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул дүйнөдө 63 жыл өмүр көрдү. 63 жыл өмүр көрдү. 63 жылда 40 жашынан кийин 23 жыл вахий түштү. Куран келе баштады. 23 жыл Куранды үммөттөрүнө, сахабаларына айтып, баян айтып берди. Куран түшүп токтогондон кийин 82 күн жашады. Куран токтогондон кийин 82 күн жашады. 82 күндөн кийин, 82 күн ичинде 18 күн калганда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир ооруга, өзүнүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам баш оорубу бар эди. Ошо баш оорубу күчөйүп, алсырап, кыйналып калды. 14 күн эшикке чыгып кирип жүрдү өзү. 4 күн баса албай калды. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Хазрати Али разиаллаху айтты: мени көтөрүп мечитке алып кирип минбарга отуруз деди. Сахабалардын баарын чакыр деди. Отургузуп минбарга бүткүл сахабаларды чакыргандан кийин: ой, менин сахабаларым, менин жакшыларым, Алланын сүйгөн пенделери, күн чыккандан батат, чөп өскөндөн кийин куруйт бир күн. Мен да күндөн күнгө алсырап, акыбалым ушундай. Кимден карыздар болсом, карызын айтсын деди. Эч сахаба чыкпады. Кимге эгер мен ката сөз айткан болсом, кечиргиле деди. Баарды кечирдик деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам катуу сөз сүйлөгөн эмес, ушундай болсо да дагы кечирим сурап атат. Кимди мен жашоомдо бир катуураак уруп койгон болсом, же мен катуураак колум тийип калган болсо, менин кысасымды алсын деди. Мен тирүү убактымда ушуну аткарсын деди. Эки жолу айтты, эч ким чыкпады. Үч жолу айтты. Үчүнчү жолдон кийин бир сахабалардан сахаба Аккаша радиаллаху анху кол көтөрүп: я Расулаллах, эки марта айттыңыз, чыдадым, үчүнчүдө бул хакыйкат эле, бул пайгамбарыбыз кайра айтты деп чыдабастан турдум. Бир учурда мен ар качан сиздин төбө мингенде, жолдо жүргөндө артыңызда жүрөт элем. Күндөрдөн бир күн төбөнү урам деп сиз камчы урганда, камчыңыз келип менин аркама тийди деди. Сонун бүгүнкү күндө андай болсо мен алып коеюн кысасымды деди. Сахабалар баардыгы турушуп, кээ бирлери ыйлашып, кээ бирлери ачууланып, кандай Акоша пайгамбарыбыздын кысасын алат экен деген ойдо баардыгы ызылдашып кетти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Хазрат Билалды айтты: үйгө барсаң, сурагын, кызым Фатиманын үйүндө менин төбөгө мингенде колума алчу камчым бар деди, алып келе деди. Барышты. Фатима энебизден сураганда: эмне болду бул камчы? Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам эмне өзү оорубаса төбөгө минеби экен деди, ушундай ушундай деди. Ал жерде Фатима энебиз ыйлады. Кандай Акоша ушундай ишти аткарат экен деп. Алып келди, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам колго камчыны берди. Пайгамбар саллаллаху алейхи камчыны Акошанын колуна берди. «Эй, Акоша, кысасыңды алып ал», — деди. Акоша айтты: «Я Расулуллах, сиз мени урганда менде үстүмдө кийимим жок эди, мен жалаңач элем», — деди. Андай болсо, пайгамбар саллаллаху алейхи өзүнүн аркасына Акошага карап көйнөгүн көтөргөндө, өзүнү тиштеп туруп, пайгамбарыбыздын мехри набубаты бар эди, аркасында бир мөһүр бар эди, «Ла илаха иллаллах Мухаммад» деген жазылганы бар эди. Ошону өптү да, анан жапты: «Эй, Алланын элчиси, менин ата энем, бала чакам, жаным сиз үчүн фида болсун, — деди, — садака болсун, — деди. — Менин ниетим сиздин ушул ишти аткарып үчүн. Камчы тийген, — деди, — бирок мен мурун да кетишкенмин, — деди. — Менин максатым ушул күнгө жетсе, ошону көрсөм деген оюм бар», — деди. Мана пайгамбар саллаллаху алейхи айтты: «Эгерде ким ушул дүйнөдө бейишке кирген адамды, бейиш адамды көрөм дечү болсо, Акошаны көрсүн», — деди. Пайгамбарыбыздын мээри нубатын көргөн сахабалардан бир гана Акоша болгон, башка эч ким көргөн эмес. Ана пайгамбарыбыз кандай адалатчылыгын караңыздар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам 4 күндөн кийин оорулады, үйдө жаткан эле. Эшиктен Хазрати Азыр алейхисалам адам сүрөтүндө барып эшик такылдатканда, алдында Фатима энебиз бар эди. «Эй, кызым, эшикти карачы, — деди, — ким келди?» — деди. Фатима энебиз айтты: «Ким болсо да кирүүгө мүмкүн эмес, азыр пайгамбарыбыз атам, — деди, — өзүнүн акыбалы оор жатат», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи айтты: «Эшикти ач», — деди. Эшикти ачты, кирди. Киргенден кийин Фатима энебиз өзүнүн партиясына киргенден кийин: «Эй, Фатима, бул адамды тааныдыңбы?» — деди. «Жок», — деди. «Бул адам ушундай ушундай, — деди, — бул периште, — деди, — атаны кыздан, баладан бөлүүчү, адам баласыны өзүнүн дүнүйө мүлкүнөн бөлүүчү, досту достон, атаны баладан, кыздан бөлүүчү ушул», — деди. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткандан кийин Фатима энебиз билди. Жабрил алейхисаламга айтты, Азраил алейхисаламга, жана артышка: «Сен токтоп тур, — деди. — Менин биродарым Жабраил жокко, — деди. — Менин курсанчылык убактында болчу эле, бүгүн жокко», — деди. Дегенде Алланын кудурети менен Жабраил алейхисалам келди. «Эй, достум, мен бүгүн мына бул аламдан кайтып атам, мен бул алам менен коштошом. Алладан мага неме жакшы кабар бар?» — деди. Дегенде: «Сегиз бейиштин эшиги ачык, сизди күтүп атат», — деди. «Ал нерсе боло турган иш, — деди. — Мен кетер менен бейишке жетем», — деди. «Бирок анан да өткөрөөк мени курсан кыла турган сөз барбы, кабар барбы?» Дегенде: «Менин үммөтүм эмне болот экен?» — деди. «Менин үммөтүм, — деди, — дүйнөдө күнөө жасайт, ушунун тообалары кандай болот экен, ушунун мага кабарын айт», — деди. Жабир алейхисалам төрт жолу барып келди Алланын хузуруга. Бир жыл калганда тообасы кабыл деди, кабыл кылбады. Бир ай дегенде кабыл кылбады. Бир жума калды дегенде кабыл кылбады. Жаны тамакка келгенде, кыркка келгенде тообасы кабыл деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кабыл кылбады. Акырында Аллах субхана тааладан Жабир алейхисаламга кабар берди: «Барып айткын менин хабибиме, сенин үммәтиңе жылдар көп, айлар көп, жумалар көп болду, бир убакыт аз болду. Эгерде ошол үммәтиң жан чыгарда тооба дегенди тили менен кебей, көңүлүндө тооба кылса, тообасын кабыл кылдым», — деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Жан ачыгда олам кирбей калат», — деди. «Андай болсо, кыяматта үммәтиңди сага тапшырдым», — деди. «Өзүң шапаат кылып ал», — деди. Анан пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам анан курсан болуп, күлүп, Азрати Жабраилге айтты: «Энди ишиңди башта», — деди. Мына жашоонун баардыгы үммәт үчүн болду, акыркы сапары да үммәт үчүн болду. Кыямат күнүндө да баардык нерседен мурда пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам тирилет. Төрт периште жанына келип, кабырдан турганда топурактарын кагып, чаңын какканда, Үммөтүм эмне болду деп сурайт. Үммөтүм эмне болду, менин күнөөкөр үммөттөрүм деп сурайт экен. Hazreti Cebrail Aleyhisselam айтат: «Я Алланын элчиси, сизден мурун ал эч ким тирилген жок», дейт. Али эсеп астап башталган жок дейт. Пайгамбар: «Мен ойлоппун, менин үммөттөр, күнөөкөр үммөттөрүм дозокко кетти, мен эми тирилдим деп ойлоппун» дегенде, жок, али эч ким тирилген жок дейт. Сизден биринчи тирилүү сизден башталды деди. Мына акыры акыреттен пайгамбарыбыз үммөтүм дейт. Туугандар, биз үммөтпүз. Биз пайгамбарды сүйөбүз дейбиз. Пайгамбарыбыз эң аз айтканда күнүгө бир 100 жолу салават айтайлык. Эң аз айтканда пайгамбарыбызды сүйсөк, пайгамбарыбыздын сүннөттөрүн аткарайлык. Чын кыямат күнүндө 120 сап махшар жериде тартылат. Адам баласынын баардыгы бир сап 40 жылдык жол. Шундайдан 120 сап тартылат. Ушунун 80 сап пайгамбардын үммөтү, 40 сап калган пайгамбарлардын үммөтү. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга барып, «Я Расулалла» дегенде колун биле турган болуш керек. Бу дүйнөдө пайгамбар үчүн көп сүйүүдү, сүннөттөрүн аткарып, пендечилик кылса, кыямат күнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам да кол узатса, кол узатат. Бу дүйнөдө үммөтпүз деп эле жүрүп, пайгамбардын үммөтүмүн деп пайгамбарга үммөтчүлүк кыла албаса, кыямат күнүндө кандай жүзү жарык болуп пайгамбарды карайбыз, туугандар? Мына бүгүнкү күн ушу пайгамбарыбыздын туулган айынын 30-күнү бул ай чыгып кетти. Бул айда эмес, башка айларда эми пайгамбарыбыздын мөвлүтүнү окутуп, пайгамбарыбыз үчүн кайры сахабат кылып салават айтсак, ол да кабыл. Бирок өзүнүн туулган айы Раббиал Аввал айынын 12-күнү болот, туугандар. Алла субхана таала баардыгыбыздын кылган күнөөлөрүбүздү кечирип, кыямат күнүндө пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга үммөт болушуна ылайыктуу инсан кылгын. Аллахым, пайгамбарыбызды сүйүүнү жүрөгүбүздө ашык кылгын. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ар качан улук шарифтардын аттарын укканда пайгамбарга салават айтышылыкты бизге адат кылгын. Аллахумма салли аля Мухаммад ва аля али Мухаммад.